Assalomu alaykum, qadrman ko'ruvchilar. Archi 24 kanalining qatnashuvchilari 10-aprel 2021-yil Ош облысы Өзгөн районуна караштуу Гүзар айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган мына ошол кара байыр аты бар экен. Ошондон сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогулуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Жанар башты көтөрүп, жакшына басып, түз басып келе жатат го. Эми сиздерге жакшылап маалымат берели, мүнөздөмөлөрүн айтайлы. Андыктан назар салып туруңуздар. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Hatta satuğa çıkardık. Satuğa çıkardık. Assalamu alaykum. Yaxşı? Den sağlıklar. Hat yaxşı eken. Alsan kökürekler görünüp tur. Em biraz nözömelerini aytıp attan tanışaylı. Negizi bu atı biz görüp bilip jürgen atlardan biri desek daha bolat. Mına ushul ayılda jürgen atlardan biri. Kuşap öründü болгон Эржигит мырзанын улагында да чабылган. Азыр эми сөзүбүз куру болбосун, сатуучу өзү айтсынчы. Ошондо чоң улактарга чабылды, демек алгыда. Кандай болду кириштери, чыгыштары, чуркагандары? Азыр жашы канчада эми бул? Жашы 3 жаш. 3 жаш, 3 жаш э? Ошондо 6 жашар болуп калат экен. Өзү Карабайыр э? Карабайыр. Карабайырдын мына ушулары жакшы, аябай жакшы, чарчабай, тоо таштарга да аябай бышык болот. Ошондуктан ушул атты дагы көрсөңүздөр болот. Ден соолугу кандай? Таза элеби? Соолугу, жеши вообще сонун. Аттын жешинде айып жок. Мындай сиздерге жакындан бир көрсөтөлчү. Көкүрөк өзү дагы аябай жакшы көкүрөктүү экен. Мындай негизгиси жүрөгү ток болуш керек да, жүрөгү кандай экен? Мындай барган жерге, көздөгөн жерге жетеби? Бара турган жерге барат э. Өтө сонун. Өзү дагы өң түстү көрүп атасыздар. Мына ушундай кара аттар күчтүү болчу эле. Эми муну минип көргөн киши билет болуш керек. Бир-эки бастырып көрөлү э. Мына туяктарында тебеленген жерлери жокпу? Баскандарды көрүп атасыздар. Башты көтөрүп аябай түз, тегиз басып жатканына күбө болуп турабыз. Эгер сиздерге жаккан болсо мына ушул атты дагы көрсөңүздөр болот. Ойноктойт го жаныбар. Азыр эми бир аз чабып көрсөк болобу? Мындай туруп калып күндө эле минилип атат э? Жаш экен. Жигит ар дайым минип атты тарбиялап эле турат экен. Азыр эми бир эки кой берип чабып көрөлү. Ошол ылдыйрактан өйдөгү каратып чабып көрөлү. Арткы чат аяктары да аябай жакшы экен. Сиздерге дагы көрүнүп атат болуш керек. Кеттик, айда. Ордунан жылган аябай жакшы экен. Уч каяк аттардын бири экен десек да болот. Бир күн мурун, эки күн мурун мына ушундай атты чыгардык эле Кара Суу районунда, Ача айылында. Ал дагы мына ушул атка түз бөлдөш. Бирок ошол ат дагы сатылып кетиптир. Эми ошол атка окшош мына ушул атты дагы сиздерге тартуу кылат элек. Жаккан болсо ушул атты дагы колдон чыгарбаңыздар. Чыныгы кара байыр, таза кара байыр десек дагы жаңылышпайбыз. Дагы бир кой берип койсоңорбу? Ордунан. Өтө сонун. Чуркагандарын көрүп атасыздар. Мындай түз, тегиз эч жака жалтанбай кетип атканына күбө болуп атасыздар. Жакшы эле көрүнүп атат болуш керек. Эми ала турган болсоңуздар өзүңүздөр келип жакындан дагы көрсөңүздөр болот. Ошол жактан кой берем бир. Жаныма келип токтогонун көрөлүчү. Ой ой ой. Өтө сонун, өтө сонун. Жакшы, ат деген мына ушундай эле болот болуш керек. Эми сиздерге кимге кандай жагат өзүңүздөр табитеңиздерге жараша. Ат сиздерге жаккан болсо өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздерди комментарийге жазып койсоңуздар болот. Атты көрдүк, аябай жакшы чуркагандары, баскандары жайында экен. Менимче атта айып жок да. Атты жакшы эле чаап көрдүк. 2-3 жолу кой бердик, 2 жолу бул жака кой бердик, бирок чарчоо сезимдеген жол экен э. Карабайырдын ошонусу аябай жакшы. Биз дагы көп эле аттарды көрүп жүрөбүз.
Ошол аттардын ичинен ошол карабайырдын чарчабаган аябай жакшы. Дагы бир сизден сурайм деп унутуп калыптын. Үйүргө кандай экен? Үйүрүн билбедиңизби? Ансын көрбөдүңүз, өзүңүз кошуп көрбөдүңүз. Такалап дагы коюпсуз, такаанысы кандай экен? Такага жоош барып. Тургандары жоош, э? Эч кандай мындай жаман өнөрлөрү жок, э? Тээп, иштеп. Жакшы экен. Ошондой туруп турсаңыз бир артынан сорусунан дагы бир көрүп коелу. Сорулары дагы жакшы экен. Тыяктары бираз тебеленген жерлери бар экен, э? Чоң жаракат болгон эмес. Жок, ондой болгон эмес. Жакшы. Эми барын көргөнгө аракет кылдык. Силерге жеткиргенге аракет кылдык. Баасына келелечи, баасын канча деп турасыңар? Баасыны арзан эле. 190 000 кем бар. 190 000 кем бар, э? Жакшы кардар келсе сүйлөшүүлөр болот. Болот, жакшы. Акча керек болуп. Акча керек болуп, жазуу багы. Бираз дыйканчылыкка керек. Мына ушундай урматтуу көрүүчүлөр, ат жаккан болсо силерге өзүңүздөр келип минип көрсөңүздөр болот. Айтылыш баасы 190 000 коюлуп жатат. Албетте айтылган баага сатылбайт. Келсеңиздер баасын сүйлөшүп алсаңыздар болот. Бой канча чыгып калат экен? Бою 1.62. 1.62, э? Өзүңүз тартып көрдүңүз. Тартып көрдүм, 1.62. 1.62 деп өзү тартып көргөн экен. Андыктан сиздер өзүңүздөр дагы келип жакшылап көрсөңүздөр болот. Жана ошондой эле силер дагы ушундай сатылуучу жылкылар болгон болсо, кыймылсыз мүлк автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн Кабарчы 24 каналы ар дайым кызматта. Биз менен ар дайым чогулуңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз.